Баарыбыз эле мобилдик телефон колдонобуз, бирок ден соолугубузга кандай таасир тийгизерин ойлонуп көрдүңүз беле? Ойлонбосоңуз, бул маалымат сизди шок кылышы мүмкүн. Жакында америкалык изилдөөчүлөр уктап жаткан адамдын жанындагы мобилдик телефон аны жаман түштөрдү көрүп, өнөкөт уйкусуздукка алып келээрин аныктады. Сурамжылоого катышкан адамдардын төрттөн үчү телефонду жазданып уктаарын айтышты. Жаштар арасында 18-24 жаштагылар телефонун жаздык астына коерун мойнуна алышты. Башкы көйгөй болуп өчүрүлбөгөн Wi-Fi эсептелет. Ал организмге олуттуу таасир берген майда толкундар. Окумуштуулардын айтымында, майда толкундар уйкусуздукка гана алып келбестен, иммундук системага терс таасир берип, жүрөк кан тамыр ооруларын жаратат. Эгер мындай натыйжага кабылбайын десеңиз, телефонду жаткан жерден жок дегенде 3 метр алыстыкта кармаңыз. Окумуштуулардын ою боюнча, бул майда толкундардан сактануудагы идеалдуу аралык.